Жаңырған жылдың алғашқы бір жұмасы қандай мағлұматтар менен қоштолды? Апта соңында газет беттеріне басылып шыққан мақалалар менен таныштыруыны баштайбыз. Саламатсыздар ба? Алғаш ұзаған жұмада интернет желесінде қандай қызықтуу жаңылықтар болды? Қысқача топтому менен таныштыралы. Дүйшөмбү 10 февраль. Эмнеге биримдиктен жаналгыш чыкканда эле кача башташты. Парламенттик шайлоо жакындаганы түрдүү саясий топтор ойгонот эмеспи. Алардын арасында биримдик партиясы да баш көтөрүп, бирок бул уюктагыларга ар кимди чаптап атышканы түшүнүксүз туюлду. Тулбай жатып туна чөктү дегендей але кызыктар алды да окшойт. Казакстандын вице-министри келип токмокто жаткан бейтаптарды алып кетти. Кордайдагы массалык башаламандыктан Кыргызстанга качып келип дарыланып жаткан Казакстандын жарандары өз өлкөсүнө жөнөтүлдү. Бул туурасында саламаттыкты сактоо министрлигинин маалымат кызматы кабарлады. Чейшемби 11 февраль. Жеңиш Разаков эмне себептен отставкага кеткендигин айтты. Мурдагы вице-премьер Жеңиш Разаков үй бүлөлүк себептерден улам кызматын тапшырды. Бул туурасында чиновник жергиликтүү маалымат булактарынын бирин айтып берген. Буга чейин коомчулукта Жеңиш Разаков көптөгөн талкууларга себеп болуп, аны айрымдар сотко беришкендиги маалым. Анын айтымында кызматтан кетишине коомчулуктун сыны таасир этпеген. Атбашыдагы логистикалык борборго жергиликтүү эл каршы бойдон калууда. Бул жаатта өкмөт башчы Абылгазиевтин аракетинен майнап чыга элек. Жергиликтүү эл менен сүйлөшүп, инвестордун тоскоолдуксуз иштешине шарт түзүлгөн жок. Азырынча Атбашыга курула турган логистикалык борборго ар бир айылдан каршы чыккандардын катары калыңдап, айбат көрсөтүү позициясында экенинен кабар алдык. Шаршемби 12 февраль. Бир да суроо берилген жок. Парламенттик коалиция Акрам Мадымаровду колдоду. Парламенттин көпчүлүк коалициясы вице-премьерликке Акрам Мадымаровдун талапкерлигин колдоду. Аны коалицияга премьер-министр Мухаммедкалый Абылгазиев тааныштырды. Өкмөт башчы Мадымаровдун Баткенде иштеп көйгөйдүү жеринен билерин айтып, андыктан чек ара маселесин теске ала тургандыгын белгиледи. Коронавируска каршы алгачкы вакцина качан чыгары айтылды. Коронавируска каршы алгачкы вакцина 1,5 жылдан кийин гана чыгышы мүмкүн. Бул тууралуу дүйнөлүк саламаттыкты сактоо уюмунун башкы директору Тедрос Адханом Гебрейесустун сөзүнө таянып, РИА Новости билдирди. Вакцина иштеп чыгуу изилдөө иштеринин өтө маанилүү бөлүгү, бирок ага көп убакыт талап кылынат. Бейшемби 13 февраль. Депутат диалект менен үйүңөрдө сүйлөгүлө. Депутат Сайдулла Нишанов Жогорку Кеңештин кезектеги жыйынында диалект боюнча кайрылуу жасады. Бизге улуу энелерибиз, агаларыбыз кайрылып жатат. Жети дубандын эли жети тилде сүйлөй баштады. Биз кыргыз тилин сакташыбыз үчүн улут катары кийинки муунга тилди сакташыбыз керек. Тилди сакташыбыз үчүн биринчи Жогорку Кеңештин трибунасынан сөздү бир тилде сүйлөсөк. Тазалык муниципиалдык ишканасынын кызматкерлери камакка алынды. Тазалык муниципиалдык ишканасынын кызматкерлери ишени берилген мүлктү уйгарып алуу жана коротуу фактысы боюнча кармалды. Бул тууралуу Кыргыз Республикасынын улуттук коопсуздук мамлекеттик кызматынын басма сөз кызматы билдирди. Маалыматка ылайык, 2020 жылдын 8 февралында Кыргыз Республикасынын улуттук коопсуздук мамлекеттик кызматы тарабынан жүргүзүлгөн ыкчам тергөө иш-чараларынын алкагында ишени берилген мүлктү өзүнө ыйгарып алуу жана коротуу фактысы боюнча тазалык муниципиалдык ишканасынын башкы бухгалтери, операторлор кармалды. Жума 14 февраль. Каттоого тургандардын кескин өсүшү шайлоого карата көз боемочулукпу? Борбордук шайлоо комиссиясы улуттук коопсуздук мамлекеттик кызматы ички иштер министрлиги прокуратура ал тургай депутаттардагы шаардагы элдин каттоого туруусу жөнүндө ойлонушту. Бул тууралуу Жогорку Кеңештин жыйынында сөз болду. Мамлекеттик каттоо кызматынын маалыматында Ош, Чүй, Ысык Көл облустарынын шаарларында шаардык каттоого тургандардын саны кескин өскөн. Акыркы 20 күндүн ичинде Кыргызстанга Кытайдан 7000ден ашык жаран келген. 28 январдан бери Кыргызстанга 7054 адам Кытайдан келген. Алардын ичинен 190 кытайлык жарандар. Калгандары кыргызстандыктар. Кытайдан өлкөбүзгө келген 123 адам коронавируска каршы дарыгерлердин көзөмөлүндө болсо, дагы 591 киши жашаган жериндеги медициналык мекемелердин текшерүүсүнөн өтүп турууга милдеттендирилген.
Учурда бизди уюлдук телефон аркылуу да күзөтүп турсаңыз болот. Ал үчүн 7-чи каналдын YouTube-тагы, Facebook-тагы жана Instagram-дагы баракчаларына жазылып, бизди түз көрүңүздөр. Алгач Дефакто гезитинин номер 457-чи санында жарык көргөн макалаларга көңүлүңүздөрдү бурабыз. Гезиттин 3-чү бетинде Зайнедин Курманов кызмат үмүт этип жүрөбү макаласы жарык көргөн. Бакиевтин тапшырмасы менен кыргызга далай кыянат иштерди жасап, каркырасыңдуу керемет жерлерден айырган Ак жол партиясынын желдеттери бүгүн да төрүбүздө тайраңдап каалаган жерде дөрүгөнүн көрүүдөбүз. Жакындан бери ошол атың өчкүр Ак жол партиясынан депутат болгон, депутат эле эмес, спикерликке чейин жеткен Зайнедин Курманов деген бар. Ал адатынча бийликтин артын жалап шалпактата мактап чыкты. Чамасы кызмат тийип калабы деген кусамат ой тилек менен ушул ишти жасап жаткан өңдүү. Гезиттин ошол эле бетинде жогорку кеңешти жомокканага айланткан Иманалиев деп жазылат. Жогорку кеңеш ушул тапта өзүнүн конституциялыкта даражалуулукта таасирин жоготуп койду. Муну эч ким тана албайт. Ушул тапта ал жерге акчаң болсо ким да болбосун бара алат. Бул турмуш чындыгы. Бирок дагы бир чындык бар. Айрымдар акчасы көптүгүнөн ошол жерге барып алып, аквариумдагы балык болушса, айрымдар ал жерде ар нерсени дөөрүп, звезда болгондорун көрүп келе жатабыз. Булар эми аныгында кызылда эле көрпенделик жана көр дүйнөлүк кызыкчылыктардын кулдары эмеспи? Бирок ошол эле маалда мамлекетти ичинен иритип, идеологиялык бакай болгусу келгендер да жок эмес. Бирок алар аныгында мамлекет үчүн эмес, жеке кызматтык жана капчыктык кызыкчылыктын мөртүн кетирбей, учурдун удулунан пайдаланып калгылары келишет. Ошолордун ана башында тургандардын бири бул жогорку кеңештин депутаты Каныбек Иманалиев. Өкүнүчтүүсү ар бийликке алкынды самындай жылмышкан Каныбек Иманалиев 2020 жылы өтө турган парламенттик шайлоонун камын көрүп, улам бир партиянын эшигин каккылап жүрүү. Эс алайын башкалар иштесин дебейт экен да. Эптеп тешик болсо башын тыгып парламентке кирүүнүн айласын издеп жүрүү. Чунак киши, өзүн саясатта өтө таза киши эсептейт окшойт. Бирок анын кантип бок басканын, Акаев доорундагы ыйлак баланын андан берки доорлордун таштаманын таптаган саясий жүрүштөгү көз буйдамалоо, талантын коомчулук унутту десе жаңылат. Бүгүнкү коомду жылуу сөз, куруу кыйкырык менен алдоо акылсыздыктын иши го. Маралды уруп ойногон Марипов же баштан сылаган сөгүш аталышындагы макала элдин көңүлүн бурду. Мамлекеттик кызматтагылар каалашынча тайраңдап алып, сөгүш деп аталган арзуваган жаза менен кырдаалдан кутулуп кетишмейи бар. Анығында ал сөгүш эмне деген сөгүш экенин эч ким деле маани бербейт. Ал эми эсир кайран СССР учурунда кызматтан сөгүш алгандар коомчулуктан четтеп, уятына чыдабай чүнчүп калышчу. Азыр болсо сөгүш алуу жөн гана баштан сылагандай көрүнүшкө жетти. Дегенибиз эсеп палатасынын төрагасы Улукбек Марипов сөгүш алды. Эт менен челдин ортосунда иштегенден уялбайт экен да буларын. Сөгүш ала берет экен, ага деле маани бербей иштей берет экен. Эң башкысы мамлекетке эмес өздөрүнө гана иштешет. Айрым бир абийирдүү бүрөктөр гана сөгүш алган соң ишин оңдогонго аракет кылышат. Бирок Марипов эмес. Анткени бул мырза өзүнүн ишин билбейт. Билсе да аны жасагысы келбейт окшойт. Ошон үчүн ишинде жыйынтык деген жок. Ишинде жыйынтык болбогондон кийин кызматка жабышып эмне кереги бар? Айтмакчы, Улукбек мырза кезинде экс-президент Алмазбек Атамбаевдин жардамчысы болуп жүрүп, кызматтык секирик жасаган. Түз айтканда экс-президенттин көздөй кадыр эле. Мариповтун ордунда башка адам болсо, Атамбаев кызматтан кеткенден кийин эле ордун бошотуп бермек. Марал, абийир деген чектер бул мырзага таптакыр тааныш эмес окшойт да. Алар менен катар кабыл алып суроолорго жооп берип койбойсузбу? Кабыл мырза аталышындагы макала жарык көргөн. Салык кызматынын төрагасы Кабыл Абдалиев тууралуу өткөн саныбызда да куш тилиндей макала чыккан. Ал макалада жогорку кеңештин депутаты Айбек Алтынбеков Кабыл Абдалиевке комитет жыйынында да соол салганын, жакшы иштеп аткан кызматкерлерин кызматтан кетиргендиги боюнча кайрылганын жазганбыз. Ошондо Кабыл мырза кадр алмаштыруу менен капчыгын кампайтып жатабы деген маанидеги соолду узатканбыз. Макала жарыкка чыккандан кийин салык кызматынын маалымат тармагынан тескегендер бизге жооп иретинде кат жибериптир. Омуролооптур, тактоо киргизе албасаңар сотко беребиз деп. Дагы бир жолу кайталап коёлу, биз гезит аркылуу собол салдык. Кабыл Абдалиев жооп берсе жолугуп анын жообун бергенге даярбыз. Өлкөнүн бюджетинин күрөө тамыры болуп турган бүтүндөй бир тармакты теске болтурган жетекчи Кабыл Кушбаковичке суроолорубуз арбын. Ал соболдорго жооп берсин, анан ошонун негизинде тактоо берсек жарашатко. Кандай дейсиз, Кабыл мырза? Улуттун сыймыктуу ысымдарын алкоголь менен чылымга чаптабагыла макаласы менен гезитти жыйынтыктайбыз.
Ар бир элдин улуттун сыймыктары болот. Маселен, кыргыз элинин Манас деген сыймыгы улуу баалуулугу бар. Андагы аталыштар кайсы бир деңгээлде мамлекеттик сыйлыктарга, стадион, музей, кино жана драмтеатр, окуу-жай жана башка ушул сыяктуу улуттуу тармактарга берилсе, анда кеп жок. Бирок ыйыктарыбызды ыштандын ычкырына дээрэ жазып, ал аз келгенси барак менен тамекиге да чаптап атканда намысын канти ойгонбойт. Атың өчкүр арак деген эме улуттук баалуулуктарыбыздын таш талканын чыгарып бүтмөй болду. Жарандарыбыздын аң сезимин ден соолугун талкалаганы аз келгенси, эми арак баш бизнесмендер Бакай Кошой деген арак, Семетей Алатоо деген аталыштагы коньяк чыгарып жатат. Ооба, ар ким өз бизнесин жасасын, акча тапсын, бирок ошол эле учурда жалпы улутка, анан калса элге, мамлекетке тиешелүү ары сыймыктуу аталыштарды ээлеп ала коюп, аны аракка чаптап алып, алып чыга калууга буларга ким укук берди? Же булардан башка аталыш менен арагын чыгарса, соодасы өтпөй калабы? Акчасы жүгүрбөй калабы? Арийине буларды мыйзам менен көзөмөлдөбөсөк болбойт го. Алеми Ачык Саясат гезитинин 394 санынын 3 бетинде Алтынбек Турутаев элеген кызматына татыктуу эмес деп жазылат. Бажы башчысы Алтынбек Турутаев элеген кызматына татыктуу эмес. Акыркы жылдардагы бажы тармагындагы чулгандуу коррупциялык иштер тууралуу Матраимовго байланышкан азаттыктын иликтөөсүнөн кийин Турутаевди бийлик дароо кызматынан алуу керек эле. Анткени ал Матраимовдун бажыдагы ишеничтүү адамдардын бири экендиги талашсыз. Деги эле Раим Матраимов болбогон күндө деле акыркы кезде бажы тармагында көзгө көрүнөрлүк иш жасала элек. Жакынкы аралыкта Турутаев тууралуу чулгандуу иликтөөлөр жарык көрүп калышы толук мүмкүн. Ошол эле бетинде Субаналиевдин кызматтан же саясаттан жолу болбоду. Учурда коопсуздук кеңешинин башчысынын орун басарлык кызматын аркалап жаткан Өмүрбек Субаналиевди коомчулук маанилүү жана чечүүчү кызматтардан көргүсү келип жатканы чын. Укук коргоо тармагына тиешелүү кызматтардын бири бошоп калса эле, Субаналиевдин талапкерлиги анын тарапташтары тарабынан сунушталып, каттуу пиар болот. Бирок тилекке каршы Субаналиев саясаттан жолу болбой же кызматтан жолу болбой, аны менен иштешүүдөн бийлик баш тартып келет. Өмүкен кайсыл күнү тойдум байдын кызына деп басып кетер экен, же бийлик берген кенедей креслого жабышып, бүжүрөп жүрө береби. Өмүркуловду бийликчил биримдик да кошпой жатыптыр. Жогорку кеңештин СДПК фракциясынын лидери Иса Өмүркуловго учурда бир да партиядан шайлоого баруу тууралуу сунуш түшпөй жаткан эмнеси? Же анын экс-президент Алмазбек Атамбаевге жасаган мамилесинен улам башка саясатчылар Өмүркуловго жакындагандан коркуп жатышабы? Керек болсо бийликчил биримдик партиясы да тизмеге кошпой жатканы эмнеден кабар берет? Демек ал азыркы бийликке да керек болбой калдыбы ошондо? Артта калган жашоосун көз алдынан өткөрүп өкүнүп жаткан чыгар кайран киши. Аман эле болсун. Президенттин сунушу коомчулукта колдоо тапты макаласы көңүл чордонунда. Президент Сооронбай Жээнбеков экономикалык кылмыш кылган адамды дароо камакка албай, башка жолдор менен жазалоо керектигин билдирди. Мисалы, мамлекетке келтирилген чыгымды калыбына келтирүү деген сыяктуу. Бирок президенттин мындай сунушу коомчулук тарабынан колдоого ээ болду. Экономикалык кылмыш жасаган адамды жооптуу кызматка келтирбөө аркылуу келтирилген чыгымды төлөтүү бир топ эле пайдалуу болмок мамлекетке. Түрмөнүн ичи да ансыз толуп кетти көрүнөт. Айрымдары мамлекеттин эсебинен бакпай жазалоонун башка жолдорун колдонуу пайдалууго. Ордо гезитинин 654 санында Майрам Акаева Кыргызстанга келдиби аталышындагы макала жарыяланган. Кыргызстандын туңгуч президенти Аскар Акаевдин туң уулу Айдар Москвада мезгилсиз дүйнөдөн өтүп, сөөгү ошол жакка коюлгандан кийин Акаевдин өз мекенине кайтып келүүсү тууралуу сөз күч алууда. 12 февралда айрым интернет сайттар Майрам Акаева Кыргызстанга келгенин, эл аралык Манас аэропортунун VIP залы аркылуу чек ара көзөмөлүнөн өткөнүн жазышты. Бирок чек ара кызматы Майрам Акаева Бишкекке келгени тууралуу маалыматтар чындыкка дал келбей турганын билдирди. Ал эми укук коргоочу Токтайым Үмүталиева Аскар Акаев Кыргызстанга келип, баласына кыркылыгын өткөрөт деп билдирди. 8 февраль күнү Москва шаарында Кыргыздын туңгуч президенти Аскар Акаевдин туң уулу Айдар Акаевди акыркы сапарга узатуу зыйнаты өттү. Казакстандын экс-президенти Нурсултан Назарбаев Аскар Акаевге жеке телефон чалып, көңүл айтты. Белоруссиянын биринчи президенти Станислав Шушкевич, Украинанын экс-башчысы, Кыргыз Республикасынын экс-президенти Курманбек Бакиевтер Аскар Акаевдин үй бүлөсүнүн аза кайгысын тең бөлүштү.
бүгүнкү күнгө чейин дүйнөнүн төрт бурчунан көңүл айтуу телеграммалары келип жатат. Кыргызстандан экс-мамкачы Ибраимов, экс-премьер-министр Апас Жумагулов, экс-премьер-министр Танаев, Болот Жанузаков, Куанычбек Жумалиев, Болот Абилдаев, Курманбек Осмоновтор акыркы сапарга узатуу зыйнатына катышты, деди укук коргоочу. Транспорт министрлигинин орун басарларына карадуа жасалганбы макаласы менен гезитти жыйынтыктайбыз. Өткөн жумада транспорт жана жол министринин орун басары менен жол суу транспорт жана салмак габаритти контролдоо мамлекеттик агенттигинин директору 10,000 доллар пара менен кармалды. Аларды улуттук коопсуздук мамлекеттик кызматкерлери кармады. Транспорт жана жол министринин орун басары улуттук коопсуздук мамлекеттик кызматынын коррупцияга каршы кызматкерлерине аталган министрликтин алдындагы автомобилдик суу транспорту жана салмак габаритти контролдоо мамлекеттик агенттигинин фигуранттары катары катталган адамдардын кылмыш иштерин сотко жеткирбей бүтүрүүсү үчүн акча сунуштаган. Ошол эле күнү автомобиль суу транспорту жана салмак габаритти контролдоо агенттигинин башчысы пара берүүгө катыштыгы бар экендиги аныкталып, кармалды. Сотко чейинки өндүрүштүк материалдар Кыргыз Республикасынын Кылмыш Жаза Кодексинин 328-беренесинин 3-чү бөлүмү боюнча кылмыштардын жоруктардын бирдиктүү рейстерине катталды. Кармалгандар Кыргыз Республикасынын улуттук коопсуздук мамлекеттик кызматынын тергөө камак жайынан убактылуу кармоо жайына киргизилип, тергөө иштери жүрүп жатат. Бул министрликтин коррупцияга байланышкан кылмыш иши биринчи эмес. Буга чейинки министрдин орун басары дагы 2018 жылдын 5 декабрында жол курулуш жана калыбына келтирүү ишинин тендерин кайсы бир проектиге чечи бере коем деп улуттук коопсуздук мамлекеттик кызматы тарабынан кармалган. Ал кызмат үчүн 570,000 доллар талап кылгандагы 120,000 доллар мурда тууганы аркылуу алып койгон. Кийин 50,000 долларын алып жатканда кармалып калган болчу. Сот Жусубалиевти 14 жылга эркинен ажыраткан. Майдан гезитинин 441 санында мамлекеттин бүтүндүгүн өшөк келтиргендерге чара көрүлсүн аталышындагы эл талап жарык көрдү. Тилекке каршы интернет айдыңынын анын ичинде социалдык тармактардын өнүгүүсү менен ооздоруна келгенди оттошуп, оюна келгенди жазышып, аны менен атайлап элдин биримдигине, өлкөдөгү туруктуулукка, мамлекеттүүлүккө шек келтирген сайттар, жалган аккаунттар көбөйүп кеткендиги чындык. Ал сайттар, аккаунттар экстремисттик топтордун коюнунда котур ташы бар саясий күчтөрдүн куралдарына айланып калды. Андай коомго коркунучтуу интернет ресурстарын жок кылуу мезгилдин талабы болууда. Башкы прокуратура экстремисттик деп эсептеген 100 ашык сайт жана 300 аккаунттун иши токтотулганын маалымдады. Ошондой эле соттун чечими менен наркотикалык заттарды рекламалаган 21 маалыматтык ресурска кирүүгө да чек койду. Буга байланыштуу айрымдар сөз эркиндигин бетке кармап, ар кандай сөздөрдү айтышы мүмкүн. Бирок мамлекеттик коопсуздук маселесин эске алганда, бул эң туура чечим экенин белгилей кетели. Муну менен катар элдин биримдигине доо кетирип, түндүк-түштүк маселесин козгоп, элди козутуп, элди бийликке каршы тукуруп, мамлекеттин бүтүндүгүн өшөк келтирген бардык аккаунт сайттардын да иштери токтотулушу керек. Мамлекеттик коопсуздук маселесине келгенде бийлик бардык чараларды көрүшү абзел. Сиздер апта соңундагы гезит беттерине басылып чыккан айрым маалыматтар менен тааныштыңыздар. Дем алыш күнүңүздөр көңүлдүү улансын. Кайрадан эфир аркылуу көрүшкөнчө аман туруңуздар.